Курматты элим, Кыргызстандын келечеги үчүн, балдарлардын келечеги үчүн 4-чү октябрь күнү сатылбагыла. Силер Кыргызстандын келечеги десеңер, 1000 сомго добушуңарды сатпагыла. Бул деген арамакта аш болбой туугандар. Көчөкү сиздерди алдап 5 миллион алдагандар кайра бийликке келетат. Ассалому алейкум бир туугандар. Мына мындан 5 жыл мурун бизди алдагандар кайра келе депутат болобуз деп келе жатышат. 30 жылдан бери Кыргызстанды соргондор партия деп мыйзамсыз топтошуп алгандар бүгүн бизди алдоо менен кайра бийликке келе жатышат. Туугандар, булар эч нерсе кылганы жок. Ошон үчүн балдарыбыздын келечеги үчүн, жаштар үчүн, Кыргызстан үчүн биз реалдуу реформага барышыбыз керек. Бизге 120 депутаттын кереги жок. Бизге 30-40 гана депутат керек. Ошон үчүн биз бардыгына каршы болушубуз керек. Ойгонолу. Мен айтам. Ойгонгула кыргыздар. Ойгонгула. Борбордук шайлоо комиссиясынын чечимине каршы бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын доо арызы эртең 7 сентябрда саат 16:30 Бишкек шаардык сотунда каралат. Бул тууралуу партиянын лидери Адахан Мадумаров бүгүн 6 сентябрда Бишкекте онлайн басма сөз жыйынында билдирди. Биз 3 күндөн бери Кыргызстандын эң мыкты деген адистер, адвокаттар менен талкуулап отуруп, бир да жерден бүтүн Кыргызстан партиясын каттабай коюуга мүмкүнчүлүк тапкан жокпуз. Конституция боюнча да шайлоо кодексинде да эч кандай сөз жок, эч кандай себеп жок. Партиянын тегерегинде түзүлгөн кырдаалга БШК гана күнөөлүү, деди Мадумаров. БШК Адахан Мадумаровдун мындай билдирүүсүнө комментарий бере элек. Боршайком 3 сентябрда шайлоого 15 саясий партияны талапкер катары каттаган. Боршайкомдун чечими менен актив жана бүтүн Кыргызстан саясий партиялары шайлоого катышуу укугунан ажыратылган. Бүтүн Кыргызстан БШКнын чечимин саясий чечим деп баалап, сотко кайрыла турган болгон. Турсунбай Бакир уулу Мадумаровдун балдары тарабынан сабалды деген кептер боюнча үн катып сүрөтүн жүктөдү. Экс акыйкатчы мурунку депутат Турсунбай Бакир уулу соц тармакта тараган анын сабалгандыгы боюнча кабарларга жооп берди. Кече күндөн бери ажайке амансызбы, жаман кабар уктук деген телефон чалуулар Кыргызстандын жана дүйнөнүн ар бурчунан болуп жатат. Жөнөтүлгөн шилтемеге кирсем, Адахан Мадумаровдун жигиттери Турсунбай Бакир уулун сабап кетишти деп журналисттер сарсана болуп жазышыптыр. Мен Адахан инимдин жубайын тааныймын, Раматылык Байбиче менен дос эле. Тоңгуч акыйкатчы болуп иштеп жүргөнүмдө колумда иштеген болчу. Бирок Адахандын жигиттерин тааныбайт экенмин. Эч ким сабаган жок, сабайбыз дешкенде да Аллаху акбар деп кеминде ошол жигит 3-4 өзү менен алып кетип шейит кете берет элем. Өлүмдү көп көрдүм. Анын ичинде Баткен согушун токтоду, Кыргызстаныма кол салган ИДУнун мажахеттерин жергебизден чыгарып салуу жана алардын туткунунан кыргыз менен жапондорду бошотуу үчүн Ооганстанда жана Тажикстанда Талибан жана ИДУ боевиктеринин колунан өлүүдөн Аллахым 4 жолу сактады. Мусулман катары өлүмгө даярмын. А мени сабайбыз дегендер өлүмдү бир жолу болсо да көрүштүбү, деп жазган өзүнүн Facebook баракчасына. Кыргызстандагы саясий репрессияларга каршы күрөш комитети 6 сентябрда алдыдагы парламенттик шайлоого катыша турган партияларга жана жарандарга кайрылды. Комитет борбордук шайлоо комиссиясынын каттоосунан өтпөй калган бүтүн Кыргызстан саясий партиясына тилектештик билдирүүгө чакырды. Уюмдун билдирүүсүндө каттоодо кош стандарттуулукка жол берилгени айтылат. Шайлоо эркин өтүп, анын жыйынтыгы мыйзамдуу деп табылышы үчүн саясий жарыш атаандаштыкта өтүшү керек экендиги, антпесе элдин нааразылыгы күчөп, Беларусьтагыдай каршылыкка айланып кетиши мүмкүн экени белгиленген. Кайрылууда Боршайком бийликтин таасиринен чыга албай, тандап жарап көрүп жатканы тынчсыздандырып турганы, бул жагдай аталган орган өз алдынча чечим чыгара албайт деп айтууга негиз болуп бергени кошумчаланган. Уюмдун кайрылуусунда коомчулук жана жалпыга маалымдоо каражаттары, бийликтин шайлоого кийлигишүүсүнө, административдик ресурс колдонулушуна жана добуш сатып алууга жол бербеш үчүн жарандык көзөмөлдү күчөтүшү керек экени айтылган. Борбордук шайлоо комиссиясы 3 сентябрда шайлоого 15 саясий партияны талапкер катары каттаган. Боршайкомдун чечими менен актив жана бүтүн Кыргызстан саясий партиялары шайлоого катышуу укугунан ажыратылган. Бүтүн Кыргызстан БШКнын чечимин саясий чечим деп баалап, сотко кайрыла турганын маалымдаган.
Алабукада кече 5 сентябрда бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын тарапкерлери борбордук шайлоо комиссиясынын чечимине нааразылык билдиришти. Бул тууралуу маалымат аталган партиянын өкүлдөрүнөн алынды. Ага ылайык партиянын Алабука районунун борбордундагы штабына, Чаткал районунан да тарапкерлер келишти. Чогулгандар соттон партияны каттоо боюнча оң чечим чыгарууну талап кылышты. БШК 3 сентябрда шайлоого 15 саясий партияны талапкер катары каттаган. Боршайкомдун чечими менен Актив жана Бүтүн Кыргызстан саясий партиялары шайлоого катышуу укугунан ажыратылган. Бүтүн Кыргызстан БШКнын чечимин саясий чечим деп баалап, сотко кайрыла турганын маалымдаган. Вице-премьер Баткен облусунун шайлоого даярдыгын текшерди. Өкмөт Баткен Кызылкая шаарларындагы жана Баткен Кадамжай райондорундагы шайлоо участкаларындагы жогорку кеңештин депутаттарын шайлоого даярдыкты текшерди. Бул максат менен вице-премьер Акрам Адумаров Баткен облусуна баргандыгын өкмөттүн маалымат кызматынан билдиришти. Андан кийин Мадумаров жогорку кеңештин депутаттарын шайлоого даярдык көрүү боюнча облустук штабтын жыйынына катышкан. Вице-премьер-министр шайлоо учурунда санитардык ченемдерди так сактоо туурасында айтты. Облустун чек арага чектеш райондорунда жайгашкан шайлоо участоктору үчүн тиешелүү материалдык техникалык базаны түзүүнүн маанилүүлүгүн белгиледи деп айтылат маалыматта. Мадумаров андан сырткары Баткен облусундагы саламаттык сактоо объектилеринин абалы менен таанышкан. Булак Спутник Эч. Бишкектин жогортосунда 24 жаштагы жигит өзүнө өзү кол салып, өмүрүн кыйгандыгын 1 май райондук ички иштер бөлүмүнүн маалымат кызматынан кабарлашты. Анын сөөгү 4 сентябрда таңда табылган. Милиционерлер окуя болгон жерде маркумдун сөөгүн карап текшерип чыгып, ким экендигин аныктаган. Анын 24 жашта экендиги да такталды. Ошондой эле маркумдун денесинен зомбулуктун белгилери байкалбагандыгын айтышты. Булак Спутник Эч. Бүгүн 6 сентябрда Жайыл районундагы Новониколаевка айылында гисар тукумундагы койлордун көргөзмөсү өтүп жатат. Бул тууралуу аймактык кабарчы билдирди. Көргөзмөгө гисар кочкорлор, козлор алынып келинген. Мал чарбачылыгы боюнча башка адис Бахтияр Токтосуновтун айтымында мындай иш-чара райондо 1 жолу өтүп жатат. Ага бир гана Жайыл районундагы малчылар катышууда. 20 ашык асыл тукумдагы койлордун көрсөтүү боюнча каалоосун билдиришти. Мунун негизги максаты бизде дагы популярдуу породаларды чыгарган чарбалар бар экендигин көрсөтүү. Мындай малды сатып алуучулардын көпчүлүгү жакынкы республикалар, тактап айтканда Казакстан менен Өзбекстандын тургундары, деди ал. Булак Турмуш Кеч. Аксу районунун Жылдыз айылында жаңы эмкана ишке берилди. Маалыматка ылайык, ФАП элеттеги 30 жылга жакын убакыттан берки көйгөйдү чечип, миң кишинин саламаттыгы үчүн иш алып барат. Эмкананын имараты жок болчу, бала бакчанын имаратында жайгашып келген. Ал жактан чыгарылып, 2 жылдан бери жеке үйлөрдө ижара акысын төлөп иштетчүбүз. Кайрымдуулук фонддорго кайрылып жатып, өткөн жылы ноябрь айында 1 000 000 сомго иш баштаганбыз. Курулуш иштеринен сырткары көрктөндүрүү үчүн жергиликтүү бюджеттен 300 000 сом бөлүп иш алып бардык, дейт Депкайыл өкмөтүнүн башчысы Азиз Айтбосонов. Булак Турмуш Кеч. Сыгата районундагы Карагай Булак айылында эркек адам өз өмүрүн кыйды. Бул тууралуу бүгүн 6 сентябрда АКПресс агенттигине жергиликтүү жашоочулар билдирди. Маркум мылтык менен өзүнүн оозуна ок аткан. Анын денесин туугандары сарайдан табышкан. Ал бүгүн акыркы сапарга узатылды. Чүй облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы бул маалыматты тастыктап, маркум 1983 жылы төрөлгөн жаран экендигин билдирди. Учурда окуянын бардык жагдайлары такталып жатат. Тиешелүү экспертиза дайындалып, сотко чейинки өндүрүшкө алынды. Булак Баракелди. Өкмөт кафе-ресторандарга рейдтерди күчөтүүнү талап кылды. Коронавирус инфекциясынын жайылышын алдын алуу үчүн кафе, ресторан жана башка эс алуучу жайларында рейдтерди күчөтүү керек. Бул тууралуу республикалык ыкчам штабтын кезектеги жыйынында вице-премьер Алмазбек Батырбеков билдирди. Көп киши катышкан майрамдык салтанаттарды өткөрүүгө түнкү клубтардын иштөөсүнө тыюу салынган. Бирок тойканаларда үй бүлөлүк маракелер өтүп жатат. Көпчүлүк коронавирустуу тойлордон, куран окутуу иш-чараларынан жогозуу алууда. Ошондуктан жергиликтүү бийлик жана укук коргоо органдары көзөмөлдү катуулатышы шарт, деди Батырбеков. Буга чейин Борбор калада санитардык талаптарды бузган бир катар жайлар жабылган эле. Алар эпидемиологиялык абал турукташканча ачылбайт. Ошондой эле өлкөнүн айрым облустарындагы эпидемиологиялык абалды жакшыртуу боюнча маселелер талкууланды. Булак Спутник Эч. Ош шаарынын жылуулук электр борбору күз кыш мезгилине даяр. Бул тууралуу өкмөттүн басма сөз кызматы билдирди. Биринчи вице-премьер-министр Алмазбек Батырбеков Ош шаарына иш сапары менен барып, анын алкагында Ош шаарындагы жептин жылытуу мезгилине даярдыгы менен таанышты.
Ошардык майдасынын маалыматы боюнча, жептеги буук казандар толугу менен кароодон өткөрүлүп, жылылык берүүгө даярдалды. Ошондой эле жылылык жеткирүүчү магистралдык жана кварталдык тармактар даяр. Ошардагы жеп 330 көп кабаттуу үйдү, 12 саламаттыкты сактоо мекемесин, 19 бала бакчаны, 19 мектепти, 8 окуу жайды жана башка объекттерди жылылык менен камсыздайт. Булак Баракелде. Thank you.